Бир кылым мурун жаңжал чыгып, ал тез арада күч алып, дүйнөдөгү эң татаал жана талаштуу маселелер болгон. Бир эле аймак үчүн эки башка адамдардын ортосундагы келишпестик. Анын келип чыгышы түшүнүү үчүн картадагы еврей элинин тарыхын карайлы. Израиль-Палестина жаңжалы болсо кийинки видеодо көрсөтүлөт. Окуя биздин заманга чейин 750-жылдары башталат. Качандыр бир кезде жакынкы чыгыш көптөгөн чакан падышалыктарга жана шаар мамлекеттерге бөлүнгөн. Алар түндүктө Ассирия империясы менен түштүктө Египеттин ортосунда жашашкан. Алардын арасында Израиль падышалыгы да болгон. Анын эли Жахаба менен бир кошо бир нече кудайларга сыйынышкан. Биздин заманга чейин 722-жылы Борбор кала Самария Ассирия империясынын карамагына өткөн. Андан кийин калктын бир бөлүгү Иудей падышалыгына жана Иерусалимге качып кетишкен. Бирок алардын артынан Ассирия аскери издөөгө түштүккө карай экспансиясын улантканы. Кийин бул аймак бир кылым бою вавилондуктардын карамагында болот, Ниневия кулаганга чейин. Ошондо Египет менен Вавилон эски империянын аймактары үчүн атаандашмак. Бирок вавилондуктар тез эле басып алып аймакка күчүн көрсөтүшөт. Иерусалим бул жаңы эрежеге жана козголоңчуларга каршы турган. Андан кийин Вавилон аскерлери шаарды курчок алып талкалап салышкан. Андан кийин калктын көпчүлүгү Борборго көчүрүлгөн. Биздин заманга чейинки 539-жылы Ахмениттик Персия империясы Вавилонду басып алган. Жаңы падыша эудейлерге эркин өтүүгө уруксат берип, көпчүлүктү Иерусалимге кайтып келүүгө түрттү. Андан кийин алар шаарды калыбына келтирип, еврей маданиятынын негиздерин уюштурушту. Соломон ибадатканасын куруу жана Торатту жазуу менен. Биздин заманга чейин 334-жылы адилеттүү жаш Македониянын падышасы Александр Македонский өзүнүн армиясы менен белгилүү дүйнөнү багындырууга аттанган. 10 жылдан ашуун убакыттын ичин ал эбегейсиз зор аймакты ээлеп, көптөгөн шаарларды курат. Бирок ал басып алуудан алсырап, ал 32 жашында Вавилондо каза болгон. Өкүнүчтүүсү анын артынан туяк калган эмес. Андан кийин империя анын генералдары тарабынан ар кандай элим падышалыктарына бөлүнгөн. Иудея Птоломей династиясынын көзөмөлүнө өткөн. Еврей жамааты жаңы Александрия шаарына келип отурукташкан жана Торат грек тилине которулган. Селевкиттер династиясына каршы согуштан кийин элин жана еврей маданияты сүрүлүүнү жогорку деңгээлде өнүктүрдү. Иерусалимдеги Соломон храмынын курмандык чалынуучу жайларынын бири Зевске сыйынууга арналган. Салттуу анти-элиндик еврей аскерлери уюшулуп, биздин заманга чейин 164-жылы Иерусалимди көзөмөлгө алган. Ибадаткана калыбына келтирилип, еврей падышалыгы көз карандысыз болот. Андан соң бир кылымдан кийин аймакты Рим империясы басып алган. Еврей эли жаңы режимге каршы зордук менен басылып, эки ири көтөрүлүштү уюштурушкан. 66-жылы болгон биринчи көтөрүлүш Иерусалимди курчок алып, анын храмы талкаланган. Андан аман калган жалгыз дубал Ило дубалы деп аталып калат. Экинчи көтөрүлүштө шаар талкаланып, элдин көпчүлүгү кыргынга учураган. Бул жолу еврейлерге аймакка коопсуз өтүүгө тыюу салынды. Көпчүлүгү Галилеяга жана империянын ар кайсы жерлерине көчүп кетишкен. Рим империясынын аягына чейин христиан дини басымдуулук кылган. Жана Иерусалим болсо зыярат кылуучу жер. Жер ортолук бассейниндеги ыңгайлуу жер еврейлердин жамааты куугунтукка алына баштаган, айрыкча Вестготтор менен Византия империяларында. 7-кылымда ислам пайда болгондон кийин арабтардын басып алуусу башталат. Кээ бир учурларда еврейлер жакшы шарттарды түзүп берүү үчүн басып алууну колдошот. Арабтар аларга чыдап, бирок башка элдер гана күчкө салып кайрылышат. Иерусалимде шаарды 3 монотеисттик динге ыйык кылып, аска купол курулат. Андан соң арабтар Пиреней жарым аралын басып алышат да, аны Аль-Андалус деп аташат. Бул жерде калктын 5%-ын еврейлер түзөт жана маданияттын алтын доорун баштоодо. Ошол эле учурда Европада еврейлерге Иисуска чейинки мезгилдердин күбөсү болгон гана адамдар эмес, ошондой эле католиктер менен мусулмандардын ортосундагы жападан жалгыз соодагерлер катары. Бул еврейлерге акырындык менен бүткүл Батыш Европада өзлөрүнүн орнотууга мүмкүнчүлүк берет. 11-кылымда Орто Азия эли болгон Селжук түрктөрү алар өз жерин кеңейтүүнү башташкан жана Иерусалимге жеткен. Алар христиандарды куугунтуктап, шаарга зыярат кылууга тыюу салышат. Буга жооп кылып Европадагы христиандар крест жортуулдарын уюштурушкан.
Ыйык шаарга аскердик жана диний экспедициялар. Жолдо алар еврей жамааттарын кырып салышты. Алар еврейлерди Иисус Христти өлтүрүшкөн адамдар деп эсептешет. 1347-жылы Каффадан келген генуаздык соода кемелери кара өлүмдүн жайылышына жардам берген. 5 жылдын ичинде Европада бул оору кыйроого учурап калктын дээрлик 0,5% жок кылган. Ушактар тарады, еврейлер бул ооруну чыгарды деп. Натыйжада алар Рейн жана Ронд аймактарынын аралыгында куугунтукташкан жана биротоло кууп чыгышкан. Испанияда Реконкиста аяктап католик падышалары еврейлерге бир чара колдонгула же кеткиле деген чечимди беришет. Көбү кетүүнү чечишет, жер ортолук деңиз жээгин бойлоп. Негизгиси Осман империясына, аларды ал жакта жылуу кабыл алышат. Польша, Литва шериктештиги Батыш Европадан келген еврейлердин бейиши болуп калат. Жагымдуу миграция саясатына байланыштуу. 17-кылымда бул аймакта 300 миңден ашуун же дүйнөдөгү еврейлердин жарымына жакыны конок болгон. Бирок 1648-жылы казак-украин дыйкандарынын көтөрүлүшү менен бардыгы өзгөрдү. Дворяндар менен еврейлерге каршы. Алар еврейлерди бийликтегилер менен артыкчылыктуу мамиледе деп айыпташкан. Аймактан 100 миңден ашуун еврей өлтүрүлгөн же качып кеткен. Бул жагдай Поляк-Литва шериктештигин алыстраткан. Кошуна державалар тарабынан ар тараптан курчоого алынган. 150 жылдан кийин аймак кыйрап, анын аймагы экиге бөлүнгөн. Еврей коомчулугу экиге бөлүнүп, алардын 900 миңи Орусия империясына көчүп келген. Аларды тосуп албаган жерге. Алар тез арада погромдор деп аталган кол салуунун буталарын айланат. Бул орусча кыйратуу дегенди түшүндүрөт. Бийлик тарабынан жооп болбогондуктан бул кол салуулар улам көбөйүп өлүмгө алып келүүдө. Андан кийин еврейлер АКШга жана Батыш Европага көчүп кетишкен. Анан алардын жашоо шартын жакшырткан. Дал ушул контекстте биринчи сионисттик конгресс 1897-жылы Базелде өткөн. Палестинада еврей эли үчүн жаңы мекенди түптөө жөнүндө ойлонулуп. Бирок Осман империясы бул долбоорго кескин каршы чыккан. Бир нече жылдан кийин Биринчи дүйнөлүк согуш башталат. Осман империясы Германия менен бир болуп согушкан. Союздаштар кыйынчылыкка туш болушканда жана андан ары колдоо издеп, ошол кездеги Британиянын тышкы иштер министри Артур Балфур ачык кат жазган. Еврейлердин колдоосу менен Палестинага еврей мекенин убада кылган. Буга катар алар арабтардын Осман империясына каршы көтөрүлүшүн колдошот. Аларга бошотулган аймактарда көз карандысыздыкты убада кылган. Согуш бүткөндөн кийин жакынкы чыгыштын картасы кайрадан түзүлүп, европалык державалардын ортосунда бөлүштүрүлгөн. Палестина болсо Британиянын мандатына кирет. Белгилер Израиль-Палестина жаңжалынын башталышын билдирет.